Кутманды күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы, урматтуу биздин радио армандар жана телегөрүүчүлөр жана биздин катталуучулар. Мынакей сиздерди назарыңыздарда ТВ жана радио өлкөсү долбоо достор. Бул Кыргыз Республикасынын юстиция министригинен белгилекте достор. Ушул юстиция министриги караштуу юридикалык жардам кызматынын Ош, Жалал Абад, Баткен областарынын региондор аралык башкармалыгы менен белгиликте Ош Бирим бирге чечебиз. Аттуу достор, юридикалык долбоо сиздердин назарыңыздарда. Юридикалык жардамдарды көрсөтүү максатында бүгүн биздин түз эфирде сиздердин сурооңуздарга жооп берип жана биздин бүгүнкү кезектеги темабызды ачуу максатында дал ушул жогоруда айтылган мекеменин координатору Абжапар кызы Зиягул жана тажрыйбалуу адвокат мырзам Абдраев Нурсултан Асылбекович конокко келишкен. Кош келдиңиздер. Саламатсыздарбы? Манайыңыздар, денсаулуктарыңыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин сүйүктүү угармандар. Бирге чечебиз программасында биз бүгүн жер маселеси боюнча айтып беребиз. Мүмкүн болушунча ошол боюнча суроолоруңуздар менен кайрылсаңыздар болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул жер маселеси сиздердин суроолоруңуздардын негизинде буга чейин биринчи болгон жер маселеси боюнча дал ушул жер маселеси боюнча бир аз купулуңуздар толбой калды, жакшы суроолорго жооп ала албай калдык деген биздин телекөрүүчүлөр радио угармандар болгон. Дал ушул сиздердин жообуңуздарды дагы бир сыйра толтуруу максатында бүгүн биздин конокторго чакырганбыз. Демек Зиягул агентибе эфирди баштай берели. Демек ушул жер сизден баштайбызбы Нурсултан мырзам, ушу жер маселеси, ушу талаш тартыштар өзү негизи эмнеден жаралат да? Негизичи ушу талаш тартыштар, ушу жер маселеси, талаш тартыш башталганда ушу адвокаттын жардамын сурайбыз, кайсыл издеп баштайбыз, кантип чечебиз, эмне кылабыз дегенде ага чейин кырдаал жаралбаган кезде мем арал жүрө беребиз. Өзү жумушубузду аткарып ушул жер талаштардын эмнеден чыгат негизи эң негизги маселеси? Туура айтасыз, негизи эле жер талаштардын түрлөрү көп. Айрым жер талаштар жамандык сот өңдүрүш тартибинде каралса, ал эми кээ бир талаштар ошо административдик сот өңдүрүш тарабында каралат. Мисалы жамандык менчик же кандайдыр бир башка укугунда болгон жер тилкесине атайын же билбестен кошунасы кирип алган учурларда соттук практикада кездешет. Ошондой эле кээ бир үлүш жерлерине жер турактай тургузалы болушу мүмкүн. Мындай учурларда сотко чейинки чечүү аракеттери жер участогунун берген айрым укуктуу орган менен чогулоо жүргүзүлүп, тийиштүү актылар түзүлүп, кайсы ээр кимге ээлик экендиги аныкталып, айрым талаштар бирок ушул эле этапта чечилип калышы мүмкүн. Эгерде талаш боюнча тараптар элдешип маселени өздөрү чечип алышса. Бирок көбүрөөк учурда элдешүүгө тараптар келе албай, талаш маселени чечүү жагын сотко тапшырышат. Жогоруда келтирилген эки жарандын ортосунда талаш боюнча кимдир бирөөнүн укугу бузулса, жарандык тартипте жер участогун пайдаланууга тоскоолдуктарды жоюу тууралуу доо арыз менен сотко кайрылууга укуктуу. Кыскасы, жер талаш боюнча иши билбей туруп, билбей калып, ошо бирөөнүн үлүш жерине болуп калабы, же болбосо менчик жерине болобу, толугу менен үй салып алышы мүмкүн, жол салып алышы мүмкүн, ошого өтүп кетет деген маселелер көбүнчө жаралат экен да. Ушул сиздин практикаңызда, азыркы адвокат практикаңызда эң көп сизге кайрылган кайсыл маселе боюнча сизге кайрылышат? Биздин практикада көбүнчө ушул жер маселеси боюнча жарандык тартипте каралган иштер болсо, ошол кошуналар бири биринин жерлерине, орусча айтканда накладка болуп калат, бири биринин жерлерин туура эмес өлчөп, өзүнүн жер участогун туура эмес өлчөп, иштерди туура эмес жүргүзүлгөндүктөн ошол дубал тургузулуп калышы мүмкүн. Анан кандайдыр бир ошол талаш чыгып, бул жер меники жок сеники деген талаш чыгып, ошондо жергиликтүү органдарга, бийлик органдарына кайрылып, алар ошол акт түзүлүп, анан ал актта сөзсүз түрдө кимдин укугу бузулгандыгы боюнча белгиленет. Анан ошол актылар менен нааразы болуп, ошол сотко чейинки талаш өндүрүшү бүтпөй калганда тийиштүү ошол укугу бузулган адам, өзүнүн укугун бузуп, менин укугум бузулду деген адам сөзсүз түрдө сотко кайрылат. Анан ошол өзүнүн укугун жүзөгө ашырууга тоскоолдуктарды жоюу тууралуу доо арыз менен кайрылат. Бул эми жамандык тартипте сөзсүз түрдө каралат. Ошол эле учурда эң арым укуктуу мамлекеттик органдар тарабынан бир эле жер тилкеген эки же андан көп укук белгилөөчү административдик актылар чыгарылып, орус тилинде ошол накладкалар пайда болуп калышы мүмкүн. Мындай учурда кимдин укугу кадастр мекемесинде биринчи катталган болсо, мисалы анын укугун коргойт. Биринчи катталгандык, э? Ошондуктан ар бир укук тийиштүү түрдө катталууга
жатат аны турак жайы турулган жер участогуна жеке менчик укугу тууралуу мамлекеттик укук тастыктачудардын катары болушу зарыл. Сөзсүз түрдө кырк ушул бизде жалпак деле айткандай кызыл китеби же болбосо көк китеби болуш керек. Ушул кызыл китеп менен көк китептин айырмасы эмнеде өзү негизи? Ушул кызыл же көк китеп. Кызыл китеп деп көбүнчө ушул менчикке берилген сиздики деген билдирет. Менчик деген түшүнүк бизде ушул 99 жылы жер кодекси колдонууга кирген келгенде ошол жер кодексин колдонууга киргизүүнүн тартиптери дагы ошол мыйзам бар. Ошондо жеке менчик деген түшүнүк ошол 99 жылы пайда болуп келген. Ага чейин ошол кызыл китеп менчик пайда болгондон бери ошол мамлекеттик акт кадастр мамлекеттик мекемеси ушул айыл өкмөт же болбосо кандайдыр бир мэрия же райондук мамлекеттик администрация тарабынан чыгарылган жер боюнча бөлүп берүү боюнча түзүмдөрүн кадастр мамлекеттик мекемеси сөзсүз түрдө каттоого милдеттүү. Эми мыйзамга дагы келсе албетте ошол жергиликтүү органдын токтому ошону каттап айылдын колуна мамлекеттик акт жеке менчик тууралуу мамлекеттик актты берүүсү керек. Ал эми ошол министрлерге же болбосо убактылуу пайдаланууга берилген жер участоктарына ошол күбөлүктөр берилет. Буну биз көп китеп коебуз негизи. Рахмат. Демек урматтуу зыягүүлөр айым, ушул сиздердин ушул юридикалык жардам кызматка кабылганда, мынакей сиз азыр Кара Суу району боюнча координаторсуз, юридикалык жардам кызматына артынан ушул сиздин Кара Суу деген территориясы аябай чоң. Кара Суу районунун ушул жер боюнча дагы сизге кайрылуулар көп болсо керек. Ушул акыркы учурда ушул кырсыл маселени чечип бердиңиздер сиздер. Балким ушул сиз чечип берген маселе дагы кимдир бизди угуп жаткан, тыңдап жаткан, көрүп жаткан угармандар үчүн катталган угуп көрүп жаткандардын баардыгын бир ии мында ушу ушундай болду эле, мында ушундай чечсем болот экен деп болуп калышы ыктымал да. Ушул кайсыл иш боюнча дагы бир кайрылып бир натыйжага жеттиңиздер? Бул боюнча бизде аябай көп кайрылышат. Жер маселеси боюнча келгенде бул турак жай куруу жер участкасы боюнча кайрылышты. Себеби кошунасы 50 сантиметр, эми мындайча айтканда 50 сантиметр бизге кайрылган жарандын жерине өтүп фундамент куюп дубал тоскоону аракет жасаган учурда ал архитектура кадастр мамлекеттик ишканаларына кайрылып менин жер турак жай куруу боюнча чегимди кошунам ушундай болуп пайдаланып мага тоскоолдуктарды жоюу боюнча тоскоолдук жасап жатат. Мен бул жер участкамды чегимди сатайын деп жаттым эле, ал алуучу уже жериңдин эмеси кичинерип калыптыр да, ошол жерден кардары алуучу кардар жерди албаймын деп баш тартат. Бул маселе боюнча келгенде тоскоолдуктарды жоюу боюнча сотко келип кайрылганда биринчи инстанцияда ошо каралып жатып жарандардын жерин анык өлчөп беришип биринчи өлчөп беришти, ага канаттанган жок, тиги фундаментти куюп алган жок. Комиссионный дайындап комиссиялык түрдө бир канча мамлекеттик ошо ишканалардан ал жерди кайрадан өлчөшүп андан кийин чечим чыгарылды. Бүгүнкү күндө чечим чыгарылды, эми сот аткаруучуларга аткаруу өндүрүшү өткөрүлүп жатат. Бул боюнча чечилди экен азырынча. Чечим чыкты, мыйзамдуу күчүнө кирди, апелляциялык арыз жазды, кайра биринчи инстанцияда чыгарылган чечим күчүндө калып бүгүнкү күндө аткаруу өндүрүшүнө өткөрүү боюнча сот аткаруучуга арыз менен кайрылдык. Муну билбегендиктен дагы 50 сантиметр дегенибиз эмне? 50 сантиметр да бул көп да. Мындай эсептеп көрсөңүз бир карыш 21 сантиметр да, мен бир карышым, бир карыш, эки карыш, ушунча жерден ошол биздин жарандарда бул маселе боюнча аябай көп да. Бул нерсени бизде талашып тартышып сотко жеткирбей эле өздөрү ошол жерде эле чечип бүтүрсө болмок. Бирок алуучу адам дагы ал боюнча өтүп кетти, өлчөтүп анан алам деген да ошол учурда билип атат да, ал өзүнүн жерине өтүп кеткендигин ага чейин билген эмес да. Эгерде билгенде, балким өз убагында билгенде ал жерге эме кылбайттыр эле, балким тиги салып алган адам билип туруп деле бул жерде жашабагандан кийин мен алдын ала салып алсам болот деген мааниде салып алган болушу мүмкүн да.
түшүнүктүү. Азыр ушул 20 телефонунда да кош берим телеканалдын ичинде анча-мынча пилде жүрөт да. Көрдүңүзбү? Дүк-дүк-дүк-дүк күндөр чыгып кетиши мүмкүн. Сиздер. Мынакей айыл чарба жеринин курулуш үчүн пайдаланууга болобу деген суроо келген экен бул жерде бизде. Негизи айыл чарба багытындагы жер участоктарында курулуш жүргүзүүгө тыюу салынган. Анткени эми кандай курулуштар болушу мүмкүн? Ошол легкий конструкция деген бого ошондойлорго албетте архитектура жана курулуш башкармалыгы менен келишип жеңил курулуштарды салса болоттур. Бирок ошондо дагы биздики практикада көп жүзүндө болуп атат. Ошол үлүш жерлерге өз билимдик менен бакып алып фундамент куюшуп анан ошол жерге турак жайларды тургузуп ошо эскерип кетет элек. Бул боюнча ошол кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылып калышы мүмкүн. Бул азыркы учурда штраф, андан ошол эле багытымы сууга тартылуу жерлери болуп калса анан ошол трансформация болгон эмес жерлерди эле алып ошол жерге үй курулуп калган болсо бул оор кылмыштардын катарына кирет. Албетте абайлаш керек. Анан ошону белгилеп баягы мамлекеттик акт жөнүндө айтып кеттик эле, ошол эмге дагы бир түшүндүрмө катары сөзсүз түрдө белгилеп кетиш керек. Ошол мамлекеттик акт болгон учурда гана жерден экинчи жолку рыногу ачылат. Экинчи жолку рыногу деп биз ошол башкача айтканда жарандардын ортосунда кийинки сатып алуу келишим же белекке берүү, аныктуруу дагы башка бүтүмдөрдү түзүүгө мүмкүнчүлүгү пайда болот. Башкача айтканда экинчи рынок дегенде экинчи рынок деп башкача айтканда эми биринчи рыногу бул ошол белгиликтүү укуктуу органда бул ошол бир кандайдыр бир жаранга ошол мамлекет тарабынан жаранга өткөрүлгөн биринчи этабы. Анан ошол жерди жарандар кийин кандайдыр бир ошол келишимдердин негизинде башка жаранга укугун сатып өткөрүшү мүмкүн. Ошол укукту өткөрүүдө сөзсүз түрдө жарандар ушул мамлекеттик актын көрсөтүүгө талап кылыш керек. Эмнеге дегенде менде могу токтом бар айыл өкмөттүн, ошол токтомдун укугунда менин мамлекеттик актым азыр жок, мен ушул сага сатам деп белгисиз эле жерди токтомду көрсөтүп эле тил каттын негизинде өз ооз эки тизилген ооз эки эмес могу ошо кагаз кол жазуу менен эле тил кат жазып мен сатып алдым мынча акчага деп сатып жиберип атат. Анан кийин ал жер башка эле бирөөнүкү, ал жердин чек аралары ошол токтомдун негизинде кайсыл жер берилген белгисиз болуп анан ошол калып калып атат. Кимге акчасы бергени белгисиз, айта албайт кийин. Анан кайсыл жер эле, могу жерди көрсөткөн эле, бирок бул жер эмес экен факт жүзүндө. Мен архитектурага кайрылдым, дагы башка органдарга кайрылдым. Ал токтом 8-нчи матка карата премия чыгаруу боюнча токтом э, мисалы үчүн. Ооба, ошондой эле. Ал токтом менен мүмкүн уже башка бир жерди ошол адам алган. Анан ошол токтомду бул жер меники деп эле факт жүзүндө ошондой эле болот. Келсең жарандар мен могул токтомду берген эле дейт. Токтомду карасаң башка эле бирөөнүн фамилиясы жүрөт. Ал адам ошол токтомду көрсөтөт. Сиздин фамилияңыз ким? Ал токтомдо көрсөтүлгөн фамилия башка. Андан бул токтомду сиз алып каттаганында эле укугуңуз жок. Бул ошол аты жөнү көрсөтүлгөн адам гана барып же болбосо ошол ишеним каттын негизинде барып ошол жарандын гана ишенимдүү адамы барып каттаганга укугу бар. Сиз бул токтомду көрсөтүп бул жер меники дегенге эч бир мындай мыйзам жол бербейт антип айтканга. Анан ошондой анан келип айыл өкмөт же болбосо ошол үлүштүн ээси келип бул жерди бошотуп бериңиз деген учурда чырылдап мен фундамент куйдум эле, бул адамдан сатып алдым эле деп анан азыркы учурда ушул жер маселеси ооруп тургандыктан кылмыш иштери дагы көп козголуп атат. 200 менин билишимче 212 берене боюнча ошол көп жарандар кылмышчы өз билимдик менен тургузуп алгандыктан ошол жоопкерчилигине тартылып жүрөт азыркы күндө. Же болбосо ошол үйүндө жашай албайт. Кээ бири фундамент тургузган, кээ бири эч бир укук ырастоочу, укук тастыктоочу документи жок эле чоң заңгарган үйлөрдү салып алган. Ал жердин багыты дагы негизи ушул турак жай курууга коңуштардын жерлерине кирбейт. Ал үлүш жерлер же сууга тайлоо же болбосо башка бир багыттагы жерлерде. Азыр сиз мындай маалыматты сонун маалымат болду. Ушуну бир резюме катары биздин телекөрүүчүлөргө, радио угармандарга айта кетпейлиби? Катталуучуларга балким мен мисалы үчүн мына ажыга эле жер алайын деген ниетим бар. Ушул жер алуу боюнча эмнеге мен биринчи көңүл бурушум керек? Кийин ушул 212 беренеге келбеген максатта мага туш келбесин, кийин
кандай проблема болот, алып туруп, ошол колдонгонго жыгап, чачаганга эмнеге мен көңүл бурушум керек биринчи кезекте документтерди алууда, жер алууда. Бир учурларда бул боюнча жерди талаштарды жаратпоо максатында өзүңүзгө ыңгайлуу болуш үчүн жер участогунун түбүнө көңүл буруу зарыл. Сөзсүз түрдө. Мисалы, ал жерде сиз жерди кандай максатта алып атасыз? Ал жерге сиз жер участогуна үй салган каласызбы? Же болбосо, мисалы, багбанчылык чарбага карата, андан кийин ошол багбанчылык карата эме болот? Андан кийин бул жерде биз көп кабаттуу үйлөрдү алганда деле ал жердин көп кабаттуу квартиралуу үйлөрдү салганга жерге уруксат берилгенби, берилген эмеспи, ошолорду дагы көңүл буруу зарыл деп эсептейбиз. Мыйзамда көрсөтүлгөн ал боюнча делечи, бардык толук маалыматтар мыйзамда көрсөтүлгөн. Жер участогун алганда сөзсүз түрдө сиз кайсы максатта пайдалануу үчүн аласыз, ошого көңүл буруу зарыл. Документтер боюнчачы, кайсы боюнча эми экиге бөлүнөт негизи. Ошол мүлккө боюнча укук ырастоочу, укук тастыктоочу документтер болот. Анан укук ырастоочу деп биз ошол жергиликтүү органдардын тийиштүү административдик актыларын билебиз. Бул ошол токтом жерди бөлүп берүү боюнча же болбосо торук негизинде сатып алынган болсо ошол торуктун протоколу, протоколдун негизинде чыгарылган чечим, ошол эле жергиликтүү органдардын ошол чечим, бул чечим бул укугун ырастайт. Ырастап берет. Ушул токтомдун негизинде айыл өкмөт же болбосо башка жергиликтүү аткаруу бийлигинин ошо өкүлчүлүгү бул жарандар берген укук ырастоочу документи болот. Ошол айыл өкмөттүн токтомдору кайталап эле коеюн. Анан ошол токтомдордун негизинде укук ырастоочу документтин негизинде укук тастыктоочу документ болуш керек. Бул мамлекеттик акт же болбосо күбөлүк убактылуу колдонуу жөнүндө. Анан ошол документтер сатып ала турган адамдын атына чыккан болсо ошол документтер жетиштүү. Анан кийин бирок ошол мамлекеттик актта башка жарандын аты көрсөтүлүп турса, анан ошол жарандан сен кантип сатып алдың деп ошол сатып алуу келишимдер сөзсүз түрдө болуш керек ичинде. Сатып алуу келишим азыр ушул кадастрдын кызматкерлери өзү түзөт. Мурун нотариуста обязательно барып нотариуста түзүш керек болчу. Азыр кадастрга барганда өздөрү эле специалисттери ошол на месте түзүп берет. Анан ошол үч документти эми бул сөзсүз түрдө ошол жерди ким берип берген, кайсыл ыйрам укуктуу орган, анан кадастр мамлекеттик тарабынан берилген мамлекеттик акт, андан кийинки келишимдер болсо ошол тиркелип ошолордун негизинде гана сатып алганга укук сатылууга мыйзам жол берет. Анан мен да могу токтом кайра эле белгилеп айтып кетиш керек, ушул жарандарда көп маселе болуп атат. Ушул менде токтом бар, ушул токтомдун негизинде мен бул жердин ээсимин, сатам сага деп келсе ошол токтомун көрүп эле сатып алып атат. Мындай практиканы эми аялаш керек. Кийин деле жасатып алса болот, бирок кандайдыр бир тобокелдикке салып мындай бир рискке барган бул чоң рисктүү. Эми ушунча жердин бизде жердин баасы жылдан жылга бийик өсүп келе атат, жердин негизи кымбат болуп атат. Анан калк деле өсүп келгендиге байланыштуу ошондуктан өзүңүздүн мүлк бир эле ошол кыйынсыз мүлк эмес, ошол акча каражаты деле бул мүлк болгондуктан ошол акча каражатты кимге берип атасыз, эмне үчүн берип атасыз, ошол боюнча дагы өзүңөрдө сак болуш керек. Чоң рахмат, аябай сонун биздин телекөзүбүздө радио огармандарга дагы мындай мотивация бергендесиз. Чоң рахмат, ушул документтерге бирге так болуңуздар, ушуга бир көңүл бурсаңыздар. Урматтуу биздин теле көрүүчүлөр, урматтуу радио огармандар, эмне болуп жатат эфирде, эмне үчүн жер боюнча талкуулап жатасыздар деп айткан болсоңуздар, урматтуу биздин радио огармандар, урматтуу теле көрүүчүлөр, биз сиздер менен бүгүн түз эфирде бирге чечебиз аттуу программа. Бул Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигинин аттуу юридикалык жардам кызматынын Ош, Жалал абад, Баткен облустарынын региондор аралык башкармалыгынын биргеликте бирге чечебиз юридикалык программасы. Дал ушул мекеменин урматтуу достор координатору Абжапар кызы Зия Гуляева конокко келген жана Назарбаев адвокат Абдыраз Нурсултан Асылбекович сиздердин сурооңуздарга жооп берүүгө бүгүн эфирде даяр достор. Сиздерден эфирден көрүнүп жаткан номер аркылуу 0501 10 58 80 номерине дагы түз эфир аркылуу сурооңуздарды жолдосоңуздар болот. Балким жазуудан эринген болсоңуз түз эфирге чалсаңыздар болот досторум. Албетте сиздердин сурооңуздарга да жооп берүүгө адвокат жана биздин координатор даяр. Биз сөзсүз түрдө ушул жер маселеси болбосо дагы балким ушул учурда сиз көрүп калдыңыз, колдонушум керек. Ушул учурда чалып бир нерсени билип алайынчы деген болсоңуз дагы 0501 10 58 80 ватсап номери сиздердин кызматыңыздарда. Мырзатан Мырза, сиз менен деңги эле сүйлөштүк сатып алуу боюнча. Ал эми ижарага жерди алуу үчүн кандай документтер керек өзү негизи? Ижарага жерди алуу боюнча. Ижарага жерлерди алуу боюнча ошол эле жергиликтүү уюм укуктуу орган
тарапынан берилет. Ошол арыз менен кайрылыш керек. Жарандар ошол эле жерди ошол багыты боюнча колдонгон убактылуу бериңиздер деп арыз менен кайрылганда ошол тийиштүү бул дагы сөзсүз түрдө арыз негизинде чечилет. Анан кайсыл жер бошпу, ал жер ошол маселесин карабай эле өкмөт сөзсүз түрдө бериши мүмкүн. Анан бош жерлер сөзсүз түрдө айылда жашаган жарандар билет кайсыл жерлер бош тургандыгын. Анан кайсыл эми көп ар бир жерлер берилет, ошол бериле турган тийиштүү жерлер бар, ошол жерлер гана ижарага берилиши мүмкүн. Эми ал маселеси сөзсүз түрдө ар бир жер боюнча документтер, кандай документтер боюнча талап кылыш керек ижарага бериле турган жер? Ижарага берүүгө сөзсүз түрдө ошол күбөлүк берилет, колдонуу убактылуу келишим түзүлөт, келишимдин негизинде убактылуу колдонуу боюнча. Уруксаттарды ким берет? Ушу кадастр береби же ушу инстанциялар көппү барып келүү боюнча? Бул боюнча жергиликтүү органда комиссия түзүлөт сөзсүз түрдө. Ошол комиссияга жергиликтүү архитектура жана шаар курулуш башкармалыгы, кадастр жана ыйгарым ошол аткаруу бийлигинин баардык эле ведомстволорунун тийиштүү органдар ошол комиссия болот. Ошол комиссия сөзсүз түрдө карап протокол өзүнүн чечими протокол негизинде түзөт. Анан ошол протоколдун алкагында дагы бир айыл өкмөт өзү же болбосо жергиликтүү башка мэрия болобу ошол тийиштүү чечим кабыл алат. Ошол негизинде берилет. Процедуралар негизи эле окшош болот. Ушул жер талаш темасы алкагында айыл өкмөттөрдүн ошол ыйгарым укуктуу органдар тарабынан жер токтой куруу үчүн жер тилкесин бөлүп берүү тууралуу чечимдерин мисалга алсак болот. Ошол боюнча дагы сөз келтирсек, жеке турак жай куруу үчүн жер тилкелери жарандардын берилген арызданына ылайык кезектүү тартибинде Кыргыз Республикасынын бүткүл аймагында Кыргыз Республикасынын жарандарына бир жолу акысыз берилет. Башкача айтканда ошол мурун кандайдыр бир мүлкү, ошол кыймылсыз мүлкү жок болгон жарандарга туруктуу бир ошол айыл, ошол жерде шаар менен айылда башкача 3 жыл 1 жыл деп айтылат. Ошол туруктуу бир жашаган жерден ошол ыйгарым укуктуу органга арыз менен кайрылып мага ошол керек тартибинде бекер мага жер бергиле деп арыз менен кайрылат. Албетте ушул кезек түзүлөт. Кезек мурун журнал болчу, азыр ошол кезек онлайн сайттардан деле караса болот. Ошол кезекке туруп анан жер аларга ошол бекер мамлекет тарабынан бериле турган. Бул ошондой бир кепилдик да, мамлекеттен бериле турган. Чоң атабыз бул жерде телефон чалуубуз бар экен, ушул телефон чалгы бир көрөлү. Эмне маселеси менен биздин теле көрүүчү радио орман чыккан экен? Алло, саламатсызбы? Алло. Алло, айым, саламатсызбы? Мырза айым, саламатсызбы? Укпай атат окшойт бизде. Алло. Коюп койгон менен кетип окшойт. Алло, саламатсызбы? Угубатты угуп жатабызбы? Алло. Алло, ассалам алейкум. Алло. Ассалам алейкум. Эми угулдуңуз, сиз угуп жатабыз. Кайсыл жерден чалып жатабыз? Алейкум ассалам. Кайсыл маселе боюнча чакырдыңыз мынакей бизге? Мен бул иним жооп берген аябай жалпак тил менен жооп берди, аябай жакшы да. Бөлөктөр мындай жооп бере албайт. Бунусуна мен ыраазымын. Анан мен бир суроо берейин. Мен үйүмдү кызыма дарственный кылайын дедим элем, ошого кандай эмеси бар, процедура болот? Дарственный боюнча жер үй сурооңуз болсо кошумча. Үйдү жер менен кошо. Саламатсыздарбы? Бул сурооңуз негизи ошол баягы айтып кеткен сөз боюнча бул экинчи этап. Ошол сиз өзүңүздүн тийиштүү документтериңиз болсо, мамлекеттик актыңыз болсо, кадастрда катталган, албетте сиз өзүңүздүн кызыңызга белекке берүүгө эч кандай тоскоолдук жок. Аны ошол эле кадастр мекемесине барып, ошол мен кызыңызды алып жетелеп барып чогуу ошол нотариус керекпи, керек эмеспи? Нотариус аркылуу кылса да болот, түздөн түз кадастр мекемесине ошол кадастрда барып ошол актын алмаштырып ошо өткөрдү деп туруп дароо эле ошол кылып каттап беришет. Анан кызыңыздын деле ошол жакшы эске алыныш керек. Ал бир учурларда өздөрү кадастр мамлекеттик мекемесине барсаңыздар, сизге толук турда алар кеңеш берип консультацияга берүүгө милдеттүү. Негизи эле ушул жарандарга айтып кетчүмүн, ар бир ушул мамлекеттик мекемеге барганда, аткаруу бийлигинин өкүлдөрүнө барганда
сіздер сөздерді талап қылышыңыз керек. Ушул сіздерге бір консультация, ушундай түшүндүрмө берүүгө милдеттүү. Милдеттүү. Сөздерді. Ошон үчүн сіздер кайсы мешканага болсун, келип мен бул жерде түшүнбөй жатам. Мен талап кандай түшүндүрүп бергилечи деп туруп, талап коюш керек. Талап коюш керек. Бул жерде мындай уялбаш керек, тартынбаш керек. Эмнегенде сиз анын үйүнө келген жоксуз. Ал жерде ушул Алис болобу? Эң соң сөз болду. Алис болобу ушул турган жеринде өзүнүн милдетин аткарып жатат. Ошол милдетин аткаргандыгы үчүн иш маяны алып жатат. Бул өзүнүн ишин алып барып ушул кең бейилдик кылып жакшы айкөлдүк кылып жакшы Алис болгондуктан сөзсүз түрдө элге жардам бериш керек. Биринчиден бул ушул адамгерчиликтүү милдет, анан ушул бизде Кыргыз Республикасында ошол ар бир адиске, ар бир кызматкерге бул сөзсүз түрдө ушундай талап коюлган, элге агартуу, жардам берүү, консультация сөзсүз түрдө кылгыла деп. Ошон үчүн талап кылыш керек. Талап кылып уялбай, тартынбай катуу сүйлөп. Сен бул жерде көптөн бери иштейсиң. Мен эми келдим. Эми келдим. Түшүндүр мага деп эле астында туруш керек. Түшүндүрбөсө анан кечирип кой, анан өзүнүн баягы жаза тартыптыртыпге тартуу боюнча дагы карасаңыз болот жетекчиси. Улат өкүлүгүн саламатсыздарбы, уктуңуздар эми. Өзүңүздөрдүн укугуңуздарды коргогонго аракет жасаңыздар. Бул жерде саламатсыздарбы? Мисалы жердин кызыл китеби, эгер агроном болсо, аны бирок үй салганы болот деп сатып кызыл китеп кылдырып берем десе, акчаны да толук алган, бирок бүтүн бербей жатат. Кантсем болот дейт. Түшүнүктөрү болсо эже башынан кайталап коем. Бүгүндө бул маселе боюнча аябай көп чарандар кайрылып атат. Бизде бул маселе боюнча өтө көп мисалы жер участок, мындай жер үй турак жай куруу үчүн уруксаты жок эле жерлерди аябай көп сатып жатышат. Ал боюнча толук кызыл китеби жок эле документтери жок. Ал жерди фактически акчасын төлөшүп, ал жерге барып үйдү салып куруп жашап жатышат да. Бүгүнкү күндө ошол маселе боюнча Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан 2023 жылдын 29 мартында мунапыс жарыялаган. Ушул маселелерди чечүү боюнча жергиликтүү өзүнүн өз башкаруу органдарына кайрылыңыздар. Ошол боюнча арыз менен кайрылыңыздар депчи. Бүгүнкү күндө ошол неме мунапыска ушул мунапыс боюнча бир кеңейтүүбүз. Эмне деген мунапыс бул негизи? Жер маселесинде бул көп ошол сыяктуу курулуштарды салып алган үйлөргө атайын билбей калган, салып алган документтер бүтпөй калган, ошону бүтүрүп алгыла деп турбанбыз э? Балким сизде толуктуу. Эми мыйзамга айтып кетсек, жалпак тилде болгошо мыйзам негизинде деле сүйлөп кетсек жакшы болмокшо. Жер мунапысын жүргүзүүнүн укуктук негиздери, шарттары жана тартиби 2022 жылдын 1 апрелинде кабыл алынган, президентибиз кол койгон ошол жер укуктук маселелерди жөнгө салуу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы аныктайт жана Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети тарабынан бекитилген жер мунапыс жүргүзүү тартиби жөнүндө жобонун жетекчилиги алуу менен жүргүзүлөт. Башкача айтканда өзүм билимдик менен курулган же бүтпөй калган турак жай үйлөр бар жарандар жер мунапысын жүргүзүү жол жобосу башталгандыгы жөнүндө жарыялаган күндөн тартып тийиштүү арыздар менен жергиликтүү мамлекеттик администрацияларга жана шаарлардын мэрияларына кайрылса болот деп. Башкача айтканда ушул жер мунапысы жүргүзүү жол жобосу башталгандыгы тууралуу сөзсүз түрдө жарыяланат. Буга чейин мына акыркы жолу болду, жакында ошондо көп ошол мамлекет тарабынан, өкмөт тарабынан ошол жеңилдик берилип калкка көп жерлер ошол трансформацияга ошол эми жер мунапысы жүргөндө сөзсүз түрдө бул жерлер уже трансформацияга болунуп ошол коңуш жерлерге которулат. Ошол маселеси өтө бир элге бир жардам да. Анан ошол жер мунапысын жүргүзүү үчүн шаарлардын мэриялардын жана жергиликтүү мамлекеттик администрацияларга комиссиялар түзүлөт. Бул комиссиянын курамында жергиликтүү мамлекеттик администрация, шаар курулуш жана архитектура, ошол эле кадастр мекемесинин жана башка органдардын, ошондой эле коопсуздук жана прокуратура органдарынын өкүлдөрү, ошондой эле коомчулук өкүлдөрү дагы киргизилет. Бул комиссия мындай чоң иш жүргүзүлөт. Ошон үчүн ар бир ведомстволор, ар бир мамлекеттик органдардын өкүлдөрү мүчө болуп катышат. Өз учурунда комиссия иш жүргүзүп протокол, ошол эле протокол жүзүндө чечим кабыл алат. Бул протокол болсо, бул протоколдо ошол чектердин жерге жайгаштыруу схемаларын жана долбоорлордун тизмеги жана жер мунапысынын объектилери, пайдалануучулардын жана менчик ээлеринин тизмеси, жер участоктордун чектери жана аянттары көрсөтүлөт. Комиссиянын
протоколу жүргүлүктүн мамлекеттик администрация же шаардын мэриялардын чечимдери менен бекитилет. Албетте ушул кандай болсун ушул комиссиянын чечими протоколу силердин адамдардын кандайдыр бир кызыкчылыктарын же укуктарын бузса буга ошол комиссиянын иш аракеттерин даттансы болот. Ошол биз адвокат катары айтсак алардын деле өзгөчө бир мөөнөттөрү бар ошол жети күндүн ичинде. Өзүн дооматтын ошол комиссияга койсо болот, ал комиссиянын чечими менен макул болбосо сотко кийин уже кайрылса болот. Бул жерде ошол сотко чейинки талап сотко чейинки ошол чечүү боюнча маселе ошол өзү караш керек. Рахмат келиңиз, анан эсе суроолорго өтөмүн, суроолорго өтүп элдердин ушу түшүнүгү боюнча саламатсыңарбы? Мен үйдү сатып алганда техпаспорт договор менен сатып алдым эле. Үй төлкө бүтмөгөн эле. Бул үйлөр фабриканын жерине салынган. Азыр жер баары ушундай промышленный деп чыгат. Анан кантип гос акты алсам болот? Мен эле эмес, көчөңүздүн баары ушундай. Налоговый жер менин атымдан чыгып атат дейт налоговыйда дейт. Эми ошол кайра эле белгилеп кетти жагдай. Ушул жеке турак жай салуу үчүн жердин багыты ушул коңуш жерлердин арасына кириш керек. Ал сиз айткан бул эми орусча промышленный зона болуп калып атат. Промышленный зонага негизи турак жай салууга мыйзам жол бербейт. Анан эми сиз бул жол бербейт деп эле сиздин чындыгында үмүтүңүздү жок кылгым келбейт. Сөзсүз түрдө ушул амнистия иштери жүрүп жатат, могу жер амнистия боюнча. Анан ошол эле жер кимге кайрылыш керек эми? Ошол амнистия боюнча көчө менен бир коллективный бирдеп жазыш керек болчу, бир көчө болбосу. Айыл өкмөттүн аймагында болсо ошол жергиликтүү райондук администрацияга кайрылыш керек, шаардын ичинде болсо мэрияга кайрылыш керек. Сөзсүз түрдө бүтүш керек. Сиздердин жериңиздер эми баягы суу атайдоо жер болбогондуктан ошол трансформацияга бир аз мындай мен практикама караганда ошол жеңилирээк трансформация кылууга. Эмнеге дегенде силердин барлыгы аз, эми ал жерде ошол айыл чарба же болбосо суугат иштерин жүргүзүүгө жол бербейт. Ошол көптөн көп жылдан бери мындай орусча айтканда асфальтталган жерлер болсо керек, ал жер пристелиштик өспөйт. Туура айтасыз. Ошондуктан аракет кылса болот. Азыр эми силерге мамлекеттик акт ошол техпаспорттун негизинде эле жүрөсүз, мамлекеттик кадастрдагы каттабайт, алар деле азыр чочуйт. Эмнеге дегенде жеке менчик тууралуу мамлекеттик акт берүү үчүн турак жай боюнча ушул сөзсүз түрдө жердин категориясын карайт. Эми азыр ал жерден аракет күтүңүздөр. Сөзсүз түрдө муну амнистияга эмнеге ээлешпей калдыңыздар, мага деле суроо болуп атат. Ошол амнистияга ээлешип калууга аракет кылышыңар керек эле. Эми азыр өтүп кеткен бекер сөз болуп атат. Эмки амнистия буюрса мен кечеиз анан эсе ушул телекөрүүчүгө радио арманга бир жардам берип көрмөдүбү? Кимге кайрылыш керек? Урматтуу биз телекөрүүчү номериңиз сизде бул жерде. Адвокат өзүнүн номерин берсе өтө болмок. 0365 деген номер турат, кайсыл жерден чыгып атасыз? Бул жерде көргөндө Аина деп жазылып турабы сизде. Турат, кайсыл жерден чыгып жатасыз? Ушу кимге кайрылыш керек? Ошону толугу менен бул жерде нюанстар көп болсо керек. Жооп бере турганыбызда биз толугу менен эфирдин убактысын алып алабыз деген ойдомун да. Сизге тиешелүү болгон ошол жер, сиз айткан техпаспортуңуз келишимиңиздин негизинде алып өзүңүзгө тиешелүү документтерди чогултуп жер маселеси боюнча адвокатка сөзсүз түрдө кайрылып көрсөңүз болот. Сизге кеп кеңешим берет. Адвокат телефон номерин жарыялай бересизби? Телефон номерин азыр эфирден кийин дагы өзүнө жазып коебуз. Балким сулугуңуздарда чалып калаптыр, жубайына тоскоолдук берип жалгандан керек. Түздөн түз ушул номерге биз номерин жазабыз. Урматтуу телекөрүүчү, күтүп туруңуз эфирден тышкары, сизге дагы байланышка чыгарабыз дейт. Балким сулуу кызга менин суроом дейт. Айыл өкмөт үй салуудагы жерлерди сатып жатышат, далилим жок дейт. Угуп жатам, көрүп да жүрөм, жер алышым керек, барып сурасам жер жок деп кайтарып салышат. Кимге кайрылсам болот дейт Кара Суудан. Бул боюнча, бул маселе боюнча мага жарандар көп эле кайрылышкан. Албетте айыл өкмөт жер сатып жаткандыгы боюнча, ошо чектерди сатып жаткандыгы боюнча көпчүлүк айтып келет, бирок далилим жок дейт. Албетте далилдин негизинде арыз менен кайрылсаңыз болот. Эгерде Кара Сууда болсоңуз, сөзсүз түрдө мага байланышыңыз, же болбосо менин отурган ишканама келип кененирээк маалымат алсаңыз болот. Бул боюнча ишканабыз кайерде сизге? 114 шыр байланыш номерине, телефон номерге 114 шыр байланыш номерине кайрылыңыз.
кайрылсаңыз, биздин дарегибизди жана телефон номерибизди алсаңыз болот. Анан бул маселе боюнча, кутум ушул маселе боюнча айта кетчү сонун жаңылыгыбыз бар. Юридикалык жардам кызматы 2024 жылдын 2 декабрынан 11 декабрына чейин калкка акысыз юридикалык кеп-кеңеш берүү боюнча декада улантылат. Бул Карасуу шаарында Тураталы борбордук базарында, Карасуу шаарынын мэриясында, анан гос мамлекеттик нотариуста өткөрүлөт. Тураталы базарында ошол жерде эле болот. Тураталы базарында 4-5 күн өткөрөбүз. Мисалы, санитардык дем болуп калат, тазалоо иштери болуп калгандыгы үчүн базар жабык болгондуктан биринчи күн, анан бешинчи күндөрү биз мамлекеттик нотариус жана мэри Карасуу шаарынын мэриясында болобуз. Ошол мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ошол жердеги бардык мамлекеттик кызматтын адистеринен кеп-кеңеш алсаңыз болот. Бул 10 күндөгү акция, бул республика боюнча өткөрүлөт. Республика боюнча өткөрүлөт. Адам укуктарынын кабыл алынгандыгын декларациясы боюнча атайын уюштурулган 10 декабрда. Жыл сайын өткөрүлүүчү иш-чара бул. Чүйдө кайсы жерде өткөрүлөт экен билбейсизби? Мисалы үчүн бизге кайрылган телегөрчүнүн Сокулук районунда экен жерде фабриканын эсебин ошол. Ошол боюнча 114 шыр байланышына кайрылыңыз. Сизге кайсыл жерде, кайсыл адресте так маалыматын ошол жерден алсаңыз болот. Ошо 114 шыр байланыш боюнча кеңирээк айтып берсеңиз, эмне деген телефонуңуз? 114 шыр байланышы бул юридикалык жардам кызматынын түз байланышы. Саат 9:00-дан 18:00 чейин жумуш убактысын күндүзгү убакытта иш алып барат. Сиздин юридикалык кандай гана маселелер боюнча суроолоруңуз болсо, 114 шыр байланышына кайрылып, кызыктуу сурооңузга жооп алсаңыз болот. Юридикалык юридикалык суроолор боюнча дагы 114 шыр байланыш болот. Биз эми бүгүн радио кармандар ошого кайрылсаңыздар өтө сонун болот. Урматтуу радио кармандар, урматтуу телегөрүүчүлөр, эки сиздер менен биз бүгүн бирге чечебиз аттуу программада юридикалык жардам көрсөтүү программасында биздин юридикалык жардам кызматынын координатору Абжапар кызы Зиягүл жана биздин адвокат Абдраев Нурсултан Акылбекович сиздердин сурооңуздарга жер маселеси боюнча сурооңуздарга жооп берүүдө. Бул деген өтө сонун олуттуу болгон тема, бул бир эле эфир менен чечилбейт деген ойдомун. Бир көйгөйдүн аркасынан кете берип баягы кардагы ком сыяктуу бир бирине улашып келиш керек экен. Демек урматтуу биздин телегөрчүлөр, буга чейин биздин адвокат тарабынан сиздерге чакырык болду. Документтерди, үйдү, жерди сатып алыңыздар, башка документтерди талап кылыңыздар. Кайсыл байланыш ишканага барбаңыздар, сөзсүз түрдө ушул ишкананын кызматкерлеринен талап кылып консультация боюнча дагы талаптарды сураш керек экен. Сөздөр арасында ушу административдик сот өндүрүш, административдик доо деп айтып жатасыңар да, бул эмне өзү? Мындай мен юридикалык мисалы үчүн билимим жок дагы деп түшүндүрсөңүз, административдик сот башкабы, жаза соту башкабы, жарандык соту башкабы, ушул айырмасы эмнеде? Көбүнчө ушул административдик чечет деп жатасыздар да, ушул жер маселеси боюнча ошол кайрылышабы көбүнчө? Издеп туруш керек, административдик сот деген жазууну издеп керекпи? Айтасыз, бул административдик сот деп азыр биз ушул билебиз. Буга чейин административдик соттор бул райондук, райондор аралык соттор болчу. 2017 жылга чейин, ага чейин арбитраждык соттор болчу. Азыркы күндө ушул административдик сот өндүрүшүн ушул жергиликтүү административдик соттор алып барат. Ошол облас менен Бишкек шаарында соттук коллегия бар, административдик иштер боюнча жогорку сотто ошондой эле соттук коллегия бар. Административдик маселе сот өндүрүшүндө көбүнчө ушул мамлекеттик органдар менен алардын кабыл алынган административдик актыларын талашып жанында талашкан маселелер көбүнчө чечилет. Ар бир мамлекеттик орган, ар бир аткаруу бийлигинин өкүлдөрү өзүнүн ишмердүүлүгүн алып барууда сөзсүз түрдө административдик акттарды кабыл алат. Бул актылар, ушул аталган актылар сөзсүз түрдө кандайдыр бир укуктук кесепетке алып келет. Ал эми ошол укуктук кесепеттер жарандарга кээ бирине укук жаратса, кээ биринин укугун бузуп коюшу мүмкүн. Ошондо кандай болбосун жарандар кызыктар, адам өзүнүн буйруган же талаш туулуп жаткан укуктарын, эркиндиктерин же мыйзам менен корголгон кызыкчылыктарын коргоо үчүн мыйзамда белгиленген тартипте сотко кайрылууга укуктуу.
Эми ушул караштуу соттордун караштуулугу маселе өттө деле ооро турбайт. Анткени эгерде ишти сиз доо арызыңызды райондук сотко териштирүүдө болуп калса, иш административдик сотко караштырууга мындай ачыкка чыгып калды ошол териштирүүдө. Сот ошол райондук сот сөзсүз түрдө өз демилгеси менен ушул ишти административдик сотко өткөрүп берүү жөнүндө аныктама чыгарат. Ошондуктан кандай болбосун сиз укугуңуз бузулса, анан ошол кандай укугуңуз бузулуп атканын так түшүнө алсаңыз, түшүндүрө алсаңыз, сөзсүз түрдө аны түшүнө албай атсаңыз бул эми башка маселе. Түшүнүп аткан болсоңуз, кандай укугуңуз бар, ошол кандай укугуңуз кандай тебеленип калды, сөзсүз түрдө сотко чейинки аракеттерди кылып, ошол органга кайрылып, менин укугум бузуңуздар, калыбына келтирип бериңиздер деген сымалда арыздар менен кайрылып, ал арыздарга сизди канааттандырган жооп албасаңыз сөзсүз түрдө сотко кайрылууга укуктуусуз. Ошондой эле сөзсүз түрдө эске алыш керек, бул административдик доону коюу мүнөттөрү боюнча, бул жалпы жарандык иштер боюнча 3 жыл болсо, административдик өңдүрүштө бул 3 ай. Ошол органдын тийиштүү чечимдери, административдик актылары чыккандыгы белгилүү болгон учурдан тартып 3 айдын ичинде сотко кайрылыш керек. Анан сотко кайрылып, эгерде ошол мөөнөттү өткөрүп жиберсеңер, кандайдыр бир жүйөлүү себептерден сөзсүз түрдө сот аны карап, ошол тийиштүү өтүнүчтү тиркесеңиз арызга, ошол мөөнөттү калыбына келтирип бериши мүмкүн. Анан ушул сөздү бурбай сөзсүз түрдө ушул элге жардам берген орган катары ушул прокурорлорду айтып кетсем жакшы болмок деп ойлойм. Анткени мыйзам талабына ылайык прокурор чөйрөсү аныкталбаган жактардын укуктарын, эркиндиктерин жана мыйзам менен корголуучу кызыкчылыктарын, ошондой эле мамлекет же коомдук кызыкчылыктарын коргоо үчүн сотко административдик доо менен кайрылууга укуктуу. Эгерде жаранын ден соолугунун же жаш курагынын абалына, аракетке жүндөмсүздүгүнүн байланыштуу же башка жүйөлүү себептер менен сотко өзү кайрыла албаган учурда административдик доо прокурор тарабынан берилиши мүмкүн. Бул учурда сөзсүз түрдө прокурорго тийиштүү арыз менен кайрылыш керек. Ошол текшерүү жүргүзүлүп, сиздин укугуңузду ошо прокурорго коргоо берет. Прокурор эгерде ошол эмнеге дегенде бул прокурор ошол көзөмөл жүргүзөт, ошол жергиликтүү надзор жүргүзөт, орусча айтканда ошол органдарга, аткаруу бийлигинин органдарын ар бир кабыл алынган актыларын ошол мыйзамга дал келишин сөзсүз түрдө көзөмөл жүргүзөт прокурор. Ошого бул прокурорго деле кандайдыр бир ошол сиз ошол өзүңүз кайрыла албасаңыз, пенсионер болушуңуз мүмкүн, оорушуңуз мүмкүн, же инвалид, кандайдыр дагы башка жүйөлүү себептер боюнча кайрыла албасаңыз, ошол прокурор сиздин укуктарыңыз коргошу мүмкүн. Практика жүзүн айтып кетсек, ушул социалдык инфраструктура объектилери, бала бакча, мектеп, медицина мекемелерге тийиштүү жерлер менчиктештирилген да өз убагындачы. Анан ошолорду сотторго, ошол жергиликтүү, например, бир айылда ошол детсад болгон, бала бакча, ошол бала бакчаны кандайдыр бир ыкмалардын негизинде бир жаран менчиктештирип алган болушу мүмкүн. Анан ошол айылда жашаган жарандар балдарын бала бакчага берүүгө болгон өзүнүн укугун ошол социалдык инфраструктурага мындай кандайдыр бир колдонууга укугу тоскоолдук жараткан учурдар байкалгандыктан ушул прокуратура органдары тарабынан көп доо арыздар келтирилип, анан бул жерде ошол мөөнөт эми бул качанкы жылдар 92-жылдан бери бир 95-2000-жылдарга чейин ошол менчиктештирилген объектилер да. Анан бул боюнча биз кайра эле 3 ай деп айтып атабыз. Анан ошол прокурор тийиштүү арыздын негизинде текшерүүлөрдү жүргүзүп, бул менчиктештирүү мыйзамсыз болгон деп кандайдыр бир корутунду чыгарып, ошонун негизинде бизге мыйзамсыз экендиги эми гана билинди, ошол мөөнөттөн бери биз 3 ай өтө элек сотко кайрылып атабыз деп ошол көп ошол инфраструктурага караштуу объектилердин көбүн кайтарып, бул боюнча ошол мен деле көп угуп калам, ошол өздөрүнүн статистикасын жүргүзөт, ошондой иштер жүргүзүлүп жатат. Бул деле жарандарга ошол сөзсүз түрдө адвокат жалдап, же болбосо
Ошол прокурор деле мамлекеттик орган катары сиздердин укугуңуздарды батырак болот дейсиз. Сиздер милдеттүү, милдеттүү. Ошо кандайдыр бир келе жатып сиздерде телефон коңгуроо бар экен, азыр коңгуроого бир жооп берип коёюн. Алло, саламатсызбы? Күтүп калды. Алло. Алло. Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Чоң жигитсиз. Бул катар сизди келиңиз, сурооңузду жооп берип. Сурооң бар эле, кызыл китебим бар, бирок алда кыска эмеселер айтсаңар, же балага иши тийсе болсо. Башына сурооңузду айтып коюңуз. Башыңызды, башына сурооңузду айтып коюңуз, сурагыңызчы. Кызыл китебим бар, бирок тек паспортум жок. Ушуну кандай эме кылсам болот? Кызыл китеп бар, бирок тек паспорт жок экен, кандай кылса болот? Тех паспортту ошол шаар куруу жана архитектура башкармалыгына кайрылышыңыз керек. Техпаспорт деп ошол тургузулган имараттарга тиешелүү документ болот. Бул эми жер, жакшы жериңиз. Жериңизди ошол орусча айтканда эксплуатацияга киргизиш керек да. Например, үй салуу үчүн биз сөзсүз түрдө бул баягындай тапшырмаларды алышыңыз керек. Ошол жергиликтүү архитектура жана шаар куруу башкармалыгынан анан аларды алгандан кийин гана, же болбосо куру салып алган болсоңуз, ошол архитектура башкармалыгына кайрылып алардан техпаспорт сиздерге сиз алууга милдеттүү, алар берүүгө анан кандай милдеттүү, эми кандайдыр бир мүчүлүштүктөр болсо, сиз тараптан келтирген кемчиликтер эле болсо, ошолорго сиздерге караша мындай орусча айтканда замечание берет да, аларды жоюу үчүн сиз ошол алардын талаптарын аткарып жасап анан сөзсүз түрдө мүчүлүштүктөр болбойбу, проблемасы болбойбу кайрылганда ошол техпаспорт жасаганда? Ошол баягы эле айткан маселе, сиз барып талап кылышыңыз керек, мага жардам бер, мага түшүнтүр, мен ушул маселени чечкенге депчи. Архитектурага барыш керек. Эми мамлекеттик орган ошо аткарып элге тоскоолдук жараткан үчүн жасалган эмес да, наоборот, тескерисинче ошо элге кандайдыр бир жеңилдиктерди түзбөш керек. Биздин ойлойм, сиз сурооңузга дагы толук жооп бере алдыңыз. Ушул архитектурага барат экенсиз, талап кылыңыз, мага түшүндүргүлө, эмне себептен, кандай кылам, кандай кылышым керек, эмне кылышым керек суроодон жооп бересиздер. Убактыбыз акырын гана сонуна чыгып бараткан кезде азыр бир эки суроого дагы убакыт берелим. Бул жерди пайдалануу менин укуктарым кандай, жана ал жерди менин уруксатсыз башка адам пайдалана алабы дейт. Ушундай суроо экен да. Бир жерди пайдаланууда менин укуктарым кандай эле, жана ал жерди менин уруксатсыз башка адам пайдалана алабы деген суроолор келген экен бул жерде. Жок, сиздин укугуңузда болгон жерди башка адам пайдаланууга укугу жок. Албетте сиз ижарага беришиңиз мүмкүн, же кандайдыр бир келишим түзүп башка бирөөгө колдонууга уруксат убактылуу беришиңиз мүмкүн. Эми сөзсүз түрдө сиздин укугуңуз эмнеден чыгып келатат, бул дагы эми чоң маселе. А негизи укугуңуз болсо, ал жер сиз гана колдонууга укуктуусуз. Жанагат бул жерде режиссерлор дагы айтып жатат, азыр убакыты жыйынтыктай эле деп жыгып жатканча, келиңиз анда биз урматтуу теле көрүүчү урматтуу радио кагармандар, бүгүн бизде конокто жер маселеси боюнча юридикалык жардам кызматынын Ош Баткен облустарынын региондор аралык башкармалыгынын координатору Абжапар кызы Зыягүл жана тажрыйбалуу адвокат Абдраев Нурсултан Асылбеков мырза конокко келишип, түз эфир аркылуу сиздердин сурооңуздарга жооп берген үчүн жер маселеси боюнча мен ойлойм, бүгүн аябай мындай сиздин укуктарыңыздар боюнча дагы толук жооп беришти деген ойдомун. Ушул эле келиңиз, эртегинде эфирдин аягында бир резюме катары элге кайрылууңуз боло турган болсо, дагы бир ирет ошону бир кыска нуска бир кайрылууну элге жасап кетсеңиз болот. Нурсултан мырза, сизден баштайлы, келиңиз. Урматтуу радио угуучулар, сөзсүз түрдө маселени ошол элдешип чечүүгө аракет кылыңыздар. Талаш бул талашып эми ошол сот чечсин же башка бир орган чечсин деп аларга тапшырып койгон эмичечилген маселе болушу мүмкүн, бирок ошол кеңеш берет элем, сөзсүз түрдө элдешип аракет, ошол элдешип талашты чечүүгө өзүңүздөр аракет кылгыла. Анткени талашты ошол өзүңөр чечсеңиздер, кандайдыр бир канааттандырасыз, ошол өзүңөрдүн ыраазы болосуңар, анан башка бирөөгө тапшырып чечип койсоңуздар, эми анда ошого өзүңөрдүн укуктарыңарга дагы так болгула, өзүңөрдүн укуктарыңарды билгиле, талап кылгыла. Ошол укуктар балким билбей калган болсоңуздар, бирок чамалап турасыз, мен укугум бул жерде бузулуп атат, билбейм кайрдан бузулуп атат, бирок бузулуп атат деген учурда 114 шыр байланышына кайрылсаңыздар болот. Ошол 114 боюнча дагы жооп берип, адвокаттарды менен сиздер менен тааныштырып, башка органдар менен барып, мына эмнечи бүтпөй атат деген, мынакей бул жерде Абжапар кызы Зыягүл Айымтырат Карасунун координатору, сизге сөз. Жер маселесине келгенде, албетте жердин багыттоолугуна, анан өзүңүзгө кандай максатта алып аткандыгыңызга тиешелүү болгондуктан, албетте жердин
документтерине сөзсүз түрдө көңүл буруңуздарды суранабыз. Андан кийин талап кылабыз документтерге көңүл буруңуздар деп. Биринчи кезекте сөзсүз түрдө көңүл буруңуздар, ал боюнча сиз өзүңүздүн кийинкиликте пайдаланып жаткан учурда өзүңүзгө мындайча айтканда зыяны тийбестиги үчүн сөзсүз түрдө көңүл буруңуздар дейм. Документтерге так болуңуздар. Так болуңуздар. Толуктап кетсеми? Уруксат берсеңиз. Урматтуу кесиптеш, координатор биздин албетте ушул мамлекеттик органдар менен обуз эки түрдө сүйлөшпөш керек. Сөзсүз түрдө кагаз түрүндө сүйлөшүңүздөр. Кандайдыр бир талап койсоңуздар, обуз эки барып сүйлөшпөңүздөр. Анткени кийин сотко кайрылып калсыздар, ошондо сизде далилдер жок болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан талап койсоңуздар, сөзсүз түрдө кагаз таштап, анын көчүрмөсүн өзүңүздөргө алып калып, ким аргандыктарын аркасына жаздырып, ошол 14 күндүн ичинде сизге жооп бериш керек, ошондогу талап кылып, 14 күндүн ичинде сизге жооп бербесе барып, эмнеге жооп бербедиң деп анын үстүнөн айтмакчы, ошол өзүңүздөр так болуңуздар. Албетте сөз иретинде бул мага убага берди эле. Ошону күтүп атам деген маселеден алыс болгула, кагаз түрүндө иштеген бул туура болот. Ар бир адам кайрылууга укуктуу. Кайрылууга укуктуу, сөзсүз түрдө кагаз түрүндө кайрылса, бул өздөрүнө дагы, андан кийин бизге дагы бир аз жеңилирээк болот да, себеп биз кагаз түрүндө эмне деп кайрылып атат? Оз эки түрүндө эмне деп кайрылып атат? Оз эки түрүндө сөзсүз түрдө кеп кеңеш берип коет, консультация берип коет, анан багыт көрсөтүп коет да, анан ошол боюнча ал ишин алып барбайт, ошол эле жерде калып калат да. Кагаз түрүндө сөзсүз жообун аласыздар да, кандай болбосун, эгерде сизге тиешелүү маселеге ылайык жообун аласыз, болот же болбойт. Мисалы, бул маселени сизге мондай документтештирип беребиз убакыт саатына келгенде, же болбосо бул маселе боюнча бул жерге биздин эмебиз жок, уже азыркы учурда мындай болуп калды, ошондуктан биз бул жер боюнча эч кандай документ кылып бере албайбыз деп жообун сөзсүз түрдө аласыздар да. А бизде деген оз эки байланышып, оз эки сүйлөшүп, анан кийин ошол боюнча эле өздөрүнө зыян келтирип төлөгөн суммалары же болбосо төлөмдүмү же квитанциялары жок болуп калып, анан эле кыйынчылыкка душар болушат да. Жогорку урматтуу биздин көрүүчүлөр, урматтуу угармандар, мынакей бүгүнкү эфирден айылдын чакырыктары сиздердин арыңыздарга айтылды. Демек келиңиздер, жыйынтыктан ушул жер маселеси боюнча дагы эч кандай ушул мүчөлүктөр болбоо максатында сөзсүз түрдө урматтуу биздин көрүүчүлөр, радио угармандар, документтерге так болуңуздар. Бир гана бир токтомдун негизинде жер сатып жаткан болсо, ойлонуп көрөйүн, кана кызыл китеби, кана тек паспорту, ошол сизге сатып жаткан адамдын фамилиясы менен кызыл китептеги ээсинин фамилиясы менен баардыгын дал келесин бир текшериңиздер. Албетте кайсыл жака ишканага барбаңыздар, ооз эки түрүндө кайрылганга аракетти азыраак кылыңыздар, кагаз жүзүндө кайрылыңыздар. Кагаз жүзүндө кайрылган учурда балким сиз өзүңүздүн кол жазмаңыздан уялып турасызбы, уялып турган болсоңуздар, компьютерден жаза албай турган болсоңуздар, 114 шыр байланышы бар, республика боюнча иштейт достор, чаласыздар, ушул боюнча маселе менде жаралып мага жардам берип коюңуздарчы дегенде, бул жерде юридикалык жардам кызматы сиздердин жардамга келет. А дегенде сиздер эки түр кызмат көрсөтөсүздөр урматтуу биздин консультациялык жана квалификациялык укуктук жардам көрсөтөбүз. Мынакей азыр башкы этапта биз сиздер менен консультациялык жардамды көрсөтүүдөбүз түз эфир аркылуу, эми квалификациялык жардамды мынакей биз адвокаттар көрсөтөбүз. Адистерибиз Адраев Нурсултан, Асылбекочко окшогон адвокаттарды көрсөтмөкчү. Демек ушул бирге чечебиз программасы менен урматтуу достор, биз сиздер менен кайрадан көрүшөбүз эфирден буйруса, эмки шаршемби күнү дагы сиздердин сурооңуздардын негизинде топтоп дагы бир өзгөчө бир теманы биз сиздердин алдыңыздарга алып чыкканга даярбыз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, келген конокторубузга чоң рахмат, суроолорго жооп берген үчүн. Бул жерде эфирден ушул тоок фермасы боюнча фабрикандын жерди алган боюнча суроого дагы эфирден тышкары жооп берип коелу, ал бизди күтүп жаткан чагы. Анда урматтуу жерлестер, бар болуңуздар, аман болуңуздар, радио угармандар, көрүшкөндө көрүшөбүз, угушканда угушабыз, сак саламатта калыңыздар.